Келишпестиктердин өрчүй башташай. Кийин кайра куруу жылдары башталды. Ыйман эркиндиги, дини азаттык сыяктуу маселелер көтөрүлдү. Акырындык менен мечиттерди курууга, дини таалим алууга, дин адабияттарды басып чыгарууга жана башка нерселерге мүмкүнчүлүк түзүлдү. Чет өлкөлөрдөн мусулмандардын келүүсүнө шарт түзүлдү. Ошондой эле элибиздин ичинен да кээ бир кишилер башка мусулман өлкөлөрүнө чыгып келүүсүнө ыңгайлуу шарттар түзүлдү. Эң маанилүүсү, элибиздин көпчүлүк бөлүгү динибизди үйрөнө баштады. Бирок бул иштер максатсыз, тартипсиз жана даярдыксыз таризде амалга ашты. Негизи мындан башка мүмкүнчүлүк да жок эле. Натыйжада өтө эле башка абал пайда болду. Илим талап кылуучулар бар, ал эми устат жетишпейт. Окуучулар бар, китеп жетишпейт. Мечиттер бар, имамдар жетишпейт. Бул болсо өз кезегинде устат деңгээлде болбогондордун устаттык кылуусуна сабак үчүн жазылбаган китепти сабакта колдонмо катары пайдаланууга, имамдыкка жөндөмдүүлүгү жокторду имамдык кылууга алып келди. Бул абал жакшылыкка алып келбеси тез арада ачык болду. Деңгээли өзүнө жараша болгон устаттар өз деңгээлине жараша китептерди окуп, маселе талашууну башташты. Өздөрү илимий негизде талкуу жасоону билбегендиктен шакирттерин ишке салууну макул көрүштү. Ошентип, арзыбаган маселелердин тегерегинде бир аламга дете жаңжалдар келип чыкты. Албетте, деңгээли өзүнө жараша имамдар жөн олтурушпады, алар да четте калбастан ихтилафтарда жигердүүлүк көрсөтүштү. Чет өлкөлөрдөн келген урматтуулар болсо, бул талашууларга аралашып, дарттын үстүнө чыйкан болушту. Албетте, бардык эмес. Инсап менен айта турган болсок, четтен келген кишилердин ичинде жакшы аалымдар да бар болуп, бул маселелердин көбүн жакшылап аңдап билишет эле. Өтө маанилүү кеңештер да беришет эле. Бирок, андай аңдып билгендер аз болуп, алардын иш графиктери тыгыз болгондуктан тез эле мекендерине кайтып кетишет эле. Негизинен, өздөрүнүн мекенинде иш таба албаган, ыңгайлуу убакыттан пайдаланып, жеңил жол менен бир кыйла көп пайда табууга өч болгон кишилер, мурунку Советтер Союзунда окуп, өз журтуна кайтып келе албай жүргөн мырзалар түрдүү түмөн коом жана уюмдардын өкүлү болуп алышкан эле. Ал мырзалардын көбү өз журтунда илимсиз саналышса да, бизге келип аалым уламага айланып калышкан эле. Бирден кучактап, устаттардын устатына айланып калган бул мырзалар келген өлкөлөрү, кийген кийимдери, эң маанилүүсү дини көз караштары менен өз айланасына жыйылган жаштардын оозун ачып, таң калтырууга аракет кылышат эле. Алар өздөрү менен катары жашап турган өлкөдөгү мусулмандардын мазхабы, үрп адаты, каада салты, тарыхы жана башка нерселери менен иштери да жок эле. Эгерде дин жөнүндө кайгыра турган болушса да, өздөрү кызматын кылып, майнасын алып турган тайпанын, коомдун же уюмдун ыраазы кыла турган дини көз караштарды алдыга сүрүшөт эле. Эң өкүнүчтүүсү, чет өлкөдөн келген ошол мырзалар өздөрү менен бирге түрдүү түмөн ихтилафтар жана жаңжалдарды да алып келишти. Аталган ихтилаф жана жаңжалдарды биздин журтубузга таратууда, айрыкча аларды өлкөбүзгө жооптуу болуп дайындалган сабатсыз өкүлдөрү өзгөчө жигердүүлүктү көрсөтүштү. Биринчи кезекте, адамдар алардын биздегиден өзгөчө айырмаланган намаз окуп жатышканын, Фатиха сүрөсүнөн кийин үн чыгарып «Амин» деп кыйкырышканын, рүкүүгө барганда жана кайткан учурда колдорун көтөрүшкөнүн, имамдын артында турушканда көбүрөөк бир нерселерди окугандыктары жөнүндө суроолорду беришет эле. Ал эми ошол устаттарыбыз «Биз Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрүнө амал кылабыз. Сиз сураган нерселер бир нече хадистерде келген. Тилекке каршы, силер Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрүнө амал кылынбайт экен. Силерде Абу Ханифанын айтканы кылынат экен» деп кеп башташат эле. Кийин сүннөт эмне экенин, ага амал кылуу зарылдыгын, Ханафи мазхабынын зыяндарын жана башка нерселерди түшүндүрүүгө өтүшөт эле. Айланадагылар үчүн бул кептердин барысы жаңылык катары кабыл алынып, өтө кызыктуу жана жагымдуу туюлчу. Акырындык менен аларды тууроо башталды.
Albatta, bул көрүнүштөн жашоолуу намаз окуган адамдар ыраазы болушпады. Алар ата-бабаларынын заманынан амал кылып келе жаткан намаз окуу ыкмаларын оңой эле таштап коюулары кыйын эле. Ошону менен бирге алар аминди үн чыгарып айтпоолорун, рүкүдө кол көтөрбөөлөрүн, имамдын артынан кырат кылбоолорун жана башка ушуга окшош нерселер да дал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрү экендигин түшүндүрүп берише алышпайт эле. Алар буга үйрөнүшпөгөн эле. Натыйжада фыктык мазхабка амал кылуу башка, Куран жана сүннөткө амал кылуу башка болуп көрүнө баштады. Өз ара наразылыктар тартышуулар уруш жаңжалдарга айлана баштады. Ортобузда түрдүү душмандыктар өрчүдү. Аягында абалыбызды баяндоого да тартынып турган абалыбыз жүзөгө келди. Жогоруда айтып өткөнүбүздөй, ушул саптарды жазуудан максат айыптоону табуу эмес, болуп өткөн окуяларды бирме-бир талдоо да эмес. Болгону жападан жалгыз максатыбыз мусулмандар ортосунда ихтилаф жана келишпестикке себеп болуп жаткан нерселерди колдон келишинче баян кылып берүүдөн башка нерсе эмес. Бирок бул абал бизге аталган орунсуз ихтилафтар жөнүндө өз-өзүбүзгө кээ бир суроолорду берип көрүүгө тыюу салбайт. Келиңиз, калыстык менен бир ойлоп көрөлү. Мусулмандар ортосунда чыккан ихтилафтардан ким пайда көрдү? Албетте, ислам душмандары. Мусулмандар болсо жалаң гана зыян тартышты. Биздеги мусулмандар арасында чыккан ихтилафтар жаңылык беле? Жок, мында ихтилафтар мурунда чыккан. Ошондо ислам үммөтүнүн уламалары келишип, бул сыяктуу ихтилафтардын алдын алуу үчүн көпчүлүк тан алган фыктык мазхабтардан бирине ээрчүү зарыл деген чечимге келишкен. Түрдүү ихтилафтардан жапа чеккен мусулман үммөтү болсо, бул чечимди кубануу менен күтүп алып, ижмаи үммөт диний суроолор боюнча имамдардын бир пикирдүүлүгү пайда болгон эле. Ушундай болгондон кийин бир катан дагы кайталоо зарыл эле. Ушул маселе бир убакыттарда мусулмандар арасында түрдүү ихтилафтарга себеп болуп, иш жада калса куралдуу кагылышууга чейин жетип, жыйынтыгында аны акыйда китептерибизге жазып коюуга мажбур болушкан эле. Сиз урматтуу окурмандарыбыздын уруксаты менен ушул жерге келгенде Ахли сунна вал жамаа акыйдалык мазхабынын эң кадырлуу китептеринен болгон Шархи Акыйдату Тахвия аттуу китебинен үзүндү келтирем.